Bugünde 8 ay kalmışlar var. Al işlerde memleketin memleketke 111 milyon dolarlık ölçüm görgü ziyan geldirilgendiği ayıp koyulup çatat. Bu summa, bu iri ölçüm görgü akçaya karacatı kim anıftaran? Bunu degen ekspertler anıftaşkan. Alardın korutundusuna ılayıp соттук курулуштук комиссиялык соттук курулуштук корутундунун жыйынтыгына ылайык мамлекетке 111 миллион доллар же болсо 5 миллиард 400 миллион доллар зыян келтирилген дейт. Башкача айтканда эксперттер айтып жатышат. ТЭЦ-ти 275 миллионго модернизацияласа болмок экен депчи. Эгер ошол сумманы биз 300 мегаваттка бөлө турган болсок, бул жерден ар бир мегаватт үчүн 900 канча миң доллар чыгып жатат да, 1 миллионго жетпеген акча чыгып жатат. Чындыгында бул ТЭЦ ар бир мегаватт үчүн 1 миллион 300 миңдей, 1 миллион 287 миң долларга бааланып ар бир мегаватт. Под ключ, EPC формат боюнча курулган. Дүйнөлүк бааға жана Орто Азиядагы бааларга ылайык бул абдан жакшы баа болгон. Эми тергөөчүлөр айтып жатпайбы, 900 канча миң долларга бир мегаватты курса болмок депчи. Бир күбө келип айыптоочу тараптан. Ооба, мен билем, мен изилдөө өткөрдүм, изилдеп чыктым, көрсө ушул бааға курса болот деген бир да күбө болгон жок. Мындан сырткары эксперттердин бурмаланган корутундусунан сырткары бир да кагаз официалдуу жок ошол баага ТЭЦ-ти модернизация жүргүзсө болорун аныктаган же бекемдеген. Мен айтып кетет элем тескерисинче бул абдан мындай эсте калган момент болгондо Канбек Иманалиев өзүңүздөр билесиздер ал айыптоо тарабынын күбөсү катары сотко келген. Биз суроо бергенбиз. Мына сиз мисал келтире аласызбы? Кайсыл жерде 1 миллион 287 миңден төмөн болгон бага ТЭЦ курушуптур, модернизациялышыптур деп сурасак, ал айтты, мен билем, менде мисал бар. Австралияда дейт, 1 миллион 200 миңге 1 мегаватты куруп беришкен экен дейт. Эми өзүңүздөр түшүнсөңүздөр керек, 1 миллион 200 миң жанагы тергөөчүнүн тергөө тарабынын айтып жаткан 900 канча миң долларга дал келбей жатпайбы? Тагыраагы ошол Канбек Иманалиев дагы ал тергөөнүн позициясын бекемдей албады. Тескерисинче биздин биз коргоп жаткан адамдардын күнөөсү жок экенин, алар принципи мындай туура баа менен келишим түзгөнүн айырма там 87 доллар болду. Туура баа менен жана Кыргызстан үчүн зыян эмес, тескерисинче пайда болгон баа менен келишим түзгөндүгүн далилдеп кетти да. Ошондой эле айтып кетет элем, бул 111 миллионго зыян келтирилди, 111 миллион долларга зыян келтирилди деген корутунду эмнеге негизделген? Бул деген энергодолбоор мекемесинин Кыргыз Өнөр Жай мамлекеттик комитетинин астындагы энергодолбоор мекемесинин директору Хафизов баш болуп жасаган ошол ТЭЦ-ти модернизациялоону канча, кандай баага жасаса болот деген өзүнүн ошол эсептөөлөргө негизделген да. Ошого байланыштуу биз эксперттерден сураганда силер кантип мындай жыйынтыкка келдиңер, кантип түшүндүңөр бул суммага зыян келтирилген дегенде ошол Хафизовго, ошондой эле Госстрой мекемесинин ошол бир бөлүмүнүн башчысы Асанова айымга шилтеме кылышкан. Биз ушул адамдар жасаган документтерге негизделип ушул суммага токтолду депчи. Башкача айтканда эң башкы күбөлөр ошол корутундулар боюнча бул Хафизов жана Асанова болуп жатат. Ошолор көптөгөн жоопсуз калган суроолорго жооп бере алат экен. Бирок эмнегедир соттон 3 жолу повестка алып, чакыруу катын алып, экоден келбей койду. Андан сырткары 3-чү повестканы мен өзүм барып жеке Хафизовго жалдап отурат экен, энергопроект имараты жалда экен, Жал микрорайонунда. Өзүм барып колуна тапшырып видеого тартып алдым. Эртең барам же барбайм деди.
Тагы айткан жок, соттун катын алганда дагы барам же барбайм деп эртеси күнү келбей койду. Ошого байланыштуу 4-чү күнү өткөн 4-чү күнү 3 соттун токтому чыккан 3 адамга карата мажбур түрүндө алып келгиле дегенчи. Сапар Исаков, Хафизов Евгений, ошондой эле Асанова айымга карата. Эмнегедир Сапар Исаковго карата кече ошол токтом аткарылып, эки күбөгө карата аткарылбай жатпайбы? Бул жерде кош стандарттуулук жөнүндө кеп болуп жатат да, эмнеге сот мындай мамиле жасайт? Эмнеге шаарда эле жүргөн адамдарды сотко алып келе албайт? Бул жерде биз эмнени көрүп жатабыз? Бул жерде ал адамдар келип, көрсөтмө бере турган болсо, бул бүт айыптоо курайт, талкаланат, кулайт да, мындай жокко чыгат. Ошондон корккон айыптоо тарап жана сот, кызыктар сот объективдүү сот ишти карабай аткан, мен жеке оюм боюнча объективдүү ишти карабай жаткан сот өздөрү эле тоскоолдук кылып жатат жана алып келбей жатышат. Мына Сапар Исаковдун жана башка айыптоочулардын камерадан чыкпай койгонунун себеби да ушунда болчу. Эми баягы EPC форматында түзүлгөн келишим бул деген бул дүйнөлүк практикада колдонулуп келген формат. Мыйзамга ылайык Кыргыз Республикасынын жарандык кодексине ылайык келишим деген мындай эркин түзүлөт. Эки тарап кандай форматта түзөбүз десе, өздөрү келишкендей түзүлөт. Буга эч кандай тоскоолдук жок. Анан айып мен кишине башка жагдайларга да мындай токтолуп кеткенди каалайм да. Айыптоо боюнча негизи мисалы Сапар Исаковго дагы TBI компаниясынын кызыкчылыктарын лоббировать эткен, мындай жылдырган деген айыптоо коюлуп жатпайбы? Бул жерде жоопкерчиликтүү адамдар Министерство энергетики баш болуп TBI компаниясынын сунушун пайдалуу катары көрүп, ошол компания менен биз иштешебиз жана ошол компанияга модернизациялоону тапшырабыз деген чечимге келишкен. Мындан сырткары мен силерге мына ала келдим, балким билбейсиздер. Кытайдын Кыргызстандагы элчилигинен жана ошол элчиликтин астындагы соода сатып боюнча, соода экономикалык маселелер боюнча кеңсесинен 6-7 кат келип түшкөн. Биздин тышкы иштер министрлигине, өкмөткө ал каттарда эмне деп айтылат? Бул баарында айтылат. Биз TBI'ди гана силерге сунуш кылабыз. Эгер TBI компаниясы менен гана модернизацияны жасай турган болсоңор, ошондо гана кредит беребиз деген мааниде каттар келген. Эгер башка компанияны тандай турган болсоңор, биз кредит бере албайбыз. Кааласаңар биз менен TBI менен келишим түзөсүңөр, кааласаңар анда өзүңөр тапкыла деген шартты койгон. Биздин өлкө ал учурда биринчиден модернизациялоо тетисте. Бул өтө зарыл болчу. Иш боюнча суралган күбөлөрдүн баары муну тастыкташты. Бирөө да айткан жок, тетисти модернизациялоо керек эмес болчу депчи. Баары айтты керек болчу. Экинчиден каражат табыш керек беле, табыш керек эле. Бир да эл аралык ушул финансылык уюмдар мындай ири суммада именно экологияга байланыштуу тетистин экологияга байланыш жагы бар да, өзүңүздөр билесиздер. Мындай ири суммадагы кредит бөлбөйт экен. Муну бул сферада, бул тармакта көп нерсени билген, түшүнгөн адамдар келип сотто өздөрү айтып беришти. Кытай даяр болгон, акчаны бергенге, бирок ушундай шарт койгон. TBI компаниясы тажрыйбалуу, буга чейин да башка долбоорлорду Кыргызстанда ишке ашырган ушул компания менен келишим түзсөңөр, биз беребиз деп. Кыргызстан жок, биз силер менен келишим түзө албайбыз деген шартта эмес болчу да, абалда эмес болчу. Ошондуктан дүйнөлүк баага туура келип атса, TBI буга чейин дагы башка өлкөлөрдө дагы ТЭЦ куруп жүргөн болсо, тажрыйбасы болгон болсо, макул болуп эки тарап келишим түзүшкөн жана эч кандай бул жерде лоббирование болгон эмес. Себеби лоббировать эткиле эмне? Сапар Исаков Кытайдын элчилигин алдап койгонбу мына, же алар менен келишим түзүп алганбы? Андай далилдер жок да эч кандай. Өзү мамлекет өзүнүн позициясын билдирген. Бул жерде эч кандай лоббирование болгон эмес.